Assalomu alaykum, hurmatli mekendeşler, tuğandar. İşleriniz jakşı bolsun. Karmatka Nurazan'a kabul bolsun tuğandar. Bugün 18 aprel 2022 yıl. Jalabat şaharında Kelecek Stroy Park degen soodo borborunu 5-nji seriyasını inşallah tartotam tuğandar. Bul jerde hazır abdelichniy material, abdelka iştetile turgan materiallardı baalarını bilgeni magazinine girip tartıp ketem tuğandar. Videoga aldından like knopkanı basıp koygula. Kanalımızda katılmayanlar kanala katılıp koygula. Şul главный ходу болот бул строй парк келечек соодо борборун. Шундан киргенде азыр көрсөтөм силерге адресин. Мына туугандар главный ходдон киргениңерде оң жакка бурулсаңар мына жакка жүрүш керек болот. Ошо жакка басып барганда туугандар. Мына оң жакка келгениңерде туугандар. Мындай магазин бар. Жидкий обой, 3D самоклеящий обой деген магазинге келсеңер мына магазиниңиздин номери 100 канча магазин 114-чү магазин туугандар. Ошо жерде бар ассортиментти азыр силерге тартып көрсөтүп өтүп кетем туугандар. Кани бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум аке. Охо, бул жаңылыкпы аке? Ооба, жаңылыктар го. Охо, аябай сонун экен ба? Бул эмне аке? Бул изоляционный самоклеж 3D обой деп коет. Мына информациясыны ушул жерге калтырып коеюн да, мына пауза кылып окуп көрсөңөр болот туугандар. Бул аябай сонун нерсе экен да бул, а? Супер моющий, безотходный, безрасходный материал деп коет. Безотходный, безрасходный, супер моющий материал экен. Мен өзүм туалетимга кутту ушундайдан кылдым бая санузелга. Аябай сонун ыс сукармайт экен. Мен жарым кышка ургаммын. Санузелди жарым кышты аябай ысык кармайт экен да бул нерсе. Бул аке мындай полный айтып бериң шу жаңылыкты эми. Кандай производство, каяктан келет, кандай моделлери бар, кандай цвет, детский комната, кухня, санузел, зал. Как иштетсе болот? Буларды производствосу өзү иштеп чыгаруучу жери өзү Корея болот. Корейский болобу булар? Булар кореялар чыгарат, Китай эмес. Таза сырьёдон жасалып атат булар. Жыттанбайт. Үйгө койсоңуз деле болот. Анан бул материал болот. Ооба. Жа айттың го, санузелге койсоңуз эчтеке болбойт экен бая. Пар, суду влагасы көтөрүлгөндө дагы аябай сонун турат экен да. Детский комнатага эм бар экен э сизде кан. Ооба. Бардык расветкаларын да алса бар. Расеткалар бар. Булар кандай келет аке? Упаковкасы кандай болот булар? Булар рулондо болот мында. Так, рулонду тартып өтүп кетейин ки. Рулондо болот. Рулондо 5 квадрат болот. 5 квадрат а мына рулонуңуз? 1-ге 5 болот. 1-ге 5 размери. 1-ге 5, 5 квадрат болот экен туугандар. Баасы канча сомдон эми булар? Баасын азыр квадратын 500-ден сатып атабыз. 500 сом а? Любой 500 сом. Сиз аркылуу келгендерге скидка кылып беребиз. YouTube'тан көрүп келдим дегендер болсо скидкасы бар. 500 сомдон квадрат метр экен туугандар. Бунун аты эмне дедиңиз эми? Кандай бул название? Изоляционный самоклеящий 3D обой деп коет. Изоляционный самоклеящий 3D обой экен туугандар бул. Аты шундай экен. Жакшы экен, мына каталогтору бар экен бул жерде. Мына да окуп кетсеңиздер болот, 25 жыл заводдун өзү гарантия берип атат. Бул өзү сөз эмес. 25 жыл гарантиясы бар экен туугандар заводдун өзүндө. Бул ошо каталогунда заводдун интернетке берип аткан информациясы бул. Өзүбүз воздухтан алып сүйлөгөн сөз эмес. Жакшы экен да, аке буну бая азыр телефонуңузду калтырып койсом турабы? Бая каталог сурагандарга сүрөттөрүн ошо кандай барын тыштап кое бересиз, туурабы? Ооба. Информациясы менен кандай иштетип, кандай жармаштырыш керек буну жалаң информациясын берилет. Номерге чалса туурабы? Заказ кылса дагы жөнөтүп бериш. Ооба, доставка бар бул акемде. Доставка по Кыргызстану любой шаарга эми акчасын келишип калсаңар доставка кылып берет. Жөнөтүп бая машинага салып, таксиге салып, любой объемде кылып берет. Любой объемда ооба жөнөтүп берилет булар туугандар. Ушул мына жаңылык туугандар. Кани эми эмнеңиз бар дагы биз тартып өтүп кетейин? Фото обой. Ушул дагы жаңылык да бул элдер үчүн. Бул кандай болуп атат? Шуну айтып бериң, бул фото обой. Бул заказга кылына турган нерсе, туурабы өзү негизи? Бая мен мындай обой каалайм, ушундай фото болсун десеңиз, сиз жасап бересиз аны. Ооба. Канча сомдон жасалып атат булар?
Bularda Liboy suratını çıkarıp veririz. Kvadratını 700 sondan Koreyski aboyga çıkarıp veririz. Moishi aboy bolot. Kalandagı jakşı jıktılıp ketpeyt. 700 som kvadrat. 750 som kvadratni metr eken. Dugandar Koreyski turalı. Koreyski aboylar bular. 700 som eken, 750 emes. 700 somdan zakaz kılsanlar foto aboy любой kvadratta, любой eşik, üy, tam dualınızga o любой жериңизге балдар өзү заказга карап чыгарып берет. Бунун деле доставкасы бар. Мына Жалабат шаарында заказ кылса, уста сыям бар а бунун сизде. Усталар ам бар а, тап берет. Устасын ам табып, ошол клейши жалмаштырып кылып бере турган устасыга чейин табып беребиз экен. Интернет аркылуу заказ кылса дагы жөнөтүп беришкен макул сөзү бар. Ооба, доставка деген сөзү бар экен бул акамы. Аябай жакшы. Бул жерде эми мына жытки абойундагы тартып өтүп кетейин туугандар. Жытки абойлор мынолар выше сот эсептелет. Так, тура тур, мындай жакын кылып алам муну азырчы, мындай аяк тур. Мына. Выше сот. Булар выше сорту. Буларда материал болбойт. Булар таза пахтага. Жип кошулган болот. Таза турецкий жип кошулган болот. Мына жип жиплуу ба? Мына бара жиптан болот жалаң. Ачыгына көрсөтсөк дагы болот. Азыр келиң ошондой көрсөтүп кетем. Так. Açıkları bunlar vışı sorttur bunlar. Bunlar tuğandar açık şundayı bul etken. Bu... Atkot mes bunlar. Taza sürüyordan bunlar. Taza patkadan geçti olan. Ooo yavay cakşıken. Bunlarınız zake kvadratı meşogu men bağlanat da. Meşogu 4 kvadrat bulu o. Bunlar... Yok bunlarda meşogun da 3 kilo bulu. 3 kilogram. Aha 3 kilogram eken bunlar. Hangi kvadratı kecet etmem bunlar? Bunlar 12 kvadrat берилет өзү. Өзү негизи. 12 квадрат. 10 квадрат. Средний 10 квадрат. Средний 10 квадрат. Устасыга карап 10 квадратка чейин эми жакшы да, дубалга карап туруп 10 квадратка чейин жармаштырсаңыз болот экен бул абойлор да. Мына просторуңуз канча экен? Эми простой эмес бул. Бая эмне жип кошулган деген биринчи сорт. Биринчи сорт. А, мынаныңыз высший сорт экен туугандар. Мына биринчи сорт экен мына. Биринчи сорттор мындай болот. Пахта менен материал болот. Пахта болот булардын ичинде деле 50% пахта 50% материал болот. Угу. Мындай мындай көрсөтүп. Сары бар экен кара. Так. Мындай. А, көрүнүп турат өзү мына негизичи көрсөңөр жакшы. Клейлер өзүндө болот, клей отдельно кошушту кереги жок. А, буну шундай растворла кылып туруп, суу эле аралаштырып, сууга аралаштырып тартыла берет экен. Патологду көрсөтсөңөр болот. Так, патологду тартып берейин бул. Мына. Азыр силерге көрсөтөм. Мына жытки абойдон туугандар потолок жасасаңар болот экен. Мына. Бул аябай сонун чыгып да бул потологуңуз. Мындай кылып азыр аркарактан тартам көрүшсүн элде. Жытки абой потолокко да жармаштырса болот экен. Бул жерде мына ассортименттерин тартып коем мен азыр экен. Аябай чоң сонун ассортименти бар экен. Жытки абой боюнча. 4 килолик, 5 килолик. Мынаныңыз бул дополнительный эмне каларбы? Жылтырактар. Кошса болот. Ошолор жылтырактан ушулар кошулат. А, өзү негизи мына жылтырактар кошулат, э? Каалаган адам жылтыраксыз кылып кааласа кошпойт. Ооба, кааласаңыз кошот экенсиз мына жалы жылтырап турган. Мына үстү жакта бирөөнү образец кылып койгонбуз, жылтырагы жок ус. Так, оонобу? Азыр эмне мына? Мынанын жылтырагы жок экен туугандар. Матовый окшоп чыгат жылтырагы жок болсо. Оо, жөн эле баягы абойго окшоп калат экен, э? Bunun senası kança olup da şunda? Vışı sortuğuz mişoğu kança son? Vışı sortuğuz mişoğu 1200 somdan. 1200 son mu? Birinci sortuğuz. 3 kilogram. Birinci sortuğuz 5 kilolik seride 1000 son beri otağız. Birinci sort 5 kilogram bulutken, vışı sort 3 kilogram bulutken. 3 kilogram 1200 som. Birinci sort 5 kilogramı 1000 som eken tuğandar mişoğu. Arzan rakı var mı? 4 kilolik terviz dağı var. Кандайлар бар экен? 4 килоликтерибиз, биринчи сорт алар деле. Угу. Алар 900 сомдон берип атабыз. 900 сом а 4 килограмм. Биринчи сорт. Бирок баары 5 килолик арзан түшө берет. 5 килограмм арзан экен, ооба. 200 сом деле айланып калат да. Ооба, ооба, ооба. 4 килограммга 250 сом болуп калат. 225 сомдон, ооба. Ошондой экен туугандар. Бул акабыз ушундай абой сизге көрсөткөн мындай 3D абой и жыткий абой сатат. Номер телефонуңузду айтың. Бул мен дагы жазып түүнө калтырып кетем номерини. Заказ, доставка боюнча чалып сүйлөшсөңөр болот экен туугандар. Номер телефону мына. Так, фокус канымы.
Şul nömer telefonga pauza kılıp baylansaŋar, men dağı bu nömer telefonunu kaltırıp koyom. Şu aboy boyunca jalan informasyonu alıp, dastavka kerek bolsa dastavkanı sülüsünör bolat tuğandar. Videoğuz jakkan bolsa like knopkanı basıp koygula. Kanalga kattalbagandar kanalıbızga kattalıp koygula. Sizlerge şunday sonun videolar stroy material boyunca stroy park gelecek degen serialdı dağı tartıp turabız tuğandar.